Айтматов жана Доор чакырыктары эл аралык Кысыкөл форуму өз ишин баштады. Форумдун ачылышы Аларча резиденциясында өтүп, ага президент Сооронбай Жээнбеков катышты. Кыргызстандын илимий жана маданий интеллигенттери, ЮНЕСКОнун өкүлчүлүктөрү, Түрксойдун башкы катчысы Дусейн Касейинов жана казак жазуучулары Олжас Сулайманов, Мухтар Шаханов баштаган КМШ өкүлчүлүктөрү, Корей, Түрк мамлекеттеринин илимпоз жазуучулары катышууда. Чыңгыз Айтматов чыгармаларында негизинен кыргыз элинин турмушун жазып, ааламга кыргыз образын, кыргыз мүнөзүн, кыргыз дүйнө таанымын жеткирген. Форумда президент Сооронбай Жээнбеков улуу жазуучу мезгилдин руханий компасы катары дайыма келечекке жол көрсөтүп турарын билдирди. Кыргыз элинин гениалдуу уулу кичинекей айылдан сапарга аттанып, кең ааламга канатын какты. Космос мекиндигине, мухит тереңине, тарых сересине ой чаргытты. Дүйнөлүк маданияттын асманында жаркырап жанган жылдыз болду. Технократтык идеяларга аскере берилип кеткен, асылдык менен арулуктан колжу бараткан адамзатка нечен эскертүүлөрдү жасады. Өлкө жетекчиси Чыңгыз Айтматов адабияттын гана өкүлү эмес, ойчул, философ, гуманист экенин, Айтматовсуз дүйнөлүк маданият толук болбой, бөксөрө түшкөндүгүн белгиледи. Муну менен улуу жердешибиз, улуттун гана руханий лидери болбостон, планетардык масштабтагы интеллектуалдык элитанын, дүйнөлүк акылмандардын катарын толуктап турат, дейт Сооронбай Жээнбеков. Чыңгыз Айтматов көрөбөстүк менен көтөргөн маселелер, улам бузулуп бараткан экологияны коргоо, табият менен гармонияда жашоону камсыз кылуу, улуттар арасындагы биримдикти сактап, өлкөлөр ортосундагы интеграцияны чыңдоо бүгүн да актуалдуу ал тургай мурдагыдан да курч мүнөзгө ээ болду. Азыр дүйнөнүн көпчүлүгүн түзгөн анча чоң эмес өлкөлөрдүн өнүгүү жолдорун жана келечегин талкуулоо Ысык-Көл форумунун максаттарына үндөш. 30 жыл мурун алыскы жана жакынкы мамлекеттерди дал ушул залкар жакындаткан. Анда Рим клубунун мүчөлөрү, ЮНЕСКОнун төрагасы баштаган көп адамдар катышкан. Ошол кезде айтылган глобалдуу маселелер учурда актуалдуу, бирок форум Чыңгыз Айтматовсуз өтүп жаткандыгы кабырганы карыштырат, дейт Акбар Рысколов. Бир гана жагдай, азыркы жыйыныбыз Чыңгыз Айтматовдун өзү жок кезде өтүп атат, ушул кишине кабырганы кайыштырат. Бир оганын чыгармачыл жолу, көркөм дүйнөсү баштаган иштери көп жылга, көп кылымдарга улана тургандай мага ушундай таасир калтырат. Ал эми кино өнөрпоздору үчүн дагы Айтматовдун маданий иш чарасы маанилүү. Саманчынын жолу повестиндеги трагедия тууралуу кыргыз режиссёру Геннадий Базаров фильм тарткан. Базаров Чыңгыз Айтматов менен иштеп бергүү алчумун, дейт. Ал өтө маданияттуу, тактикага так инсан эле деп эскерет. То, что сегодня происходит, это праздник. Мен Айтматовдон жашоомо сабак алчумун. Анын адамдык сапаты өтө бийик эле. Мен ал адамдан жашоомо сабак, дагы деле сабак ала берем. Ошол эле кезде чыгармачыл гана адам болбостон, ааламда болуп жаткан проблемаларды көрө билген акылмандыгы бар эле. Конечно, так сказать. Спасибо большое. Рустам Хайеров Россиядан келген, жазуучунун эң жакындан билген саналашы. Рустам Хайеров үчүн залкардын бардык чыгармалары өтө маанилүү. Ал Чыңгыз Айтматовдун адамдык сапатты бийик туткан жакын адамын болчу, дейт. Я еще раз хочу подчеркнуть, что очень... Мен жаңы сөз таап айта албайм. Чыңгыз Айтматов гениалдуу, патриот адам болгондуктан эң жогорку алкыш сөзгө ээ. Ал баштаган асыл жөрөлгө кийин Европада, Латын Америкасында уланды. Кыргыз элине Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын жогорку деңгээлде өткөрүп жатканына ыраазычылык билдирем. Форумдун алкагында Айтматовдун чет элдик калемдештери, анын жакындан билген саналаштары, Чыңгыз Айтматов жана азыркы замандын чакырыктары пленардык отурумуна катышышты. Форумдан кийин мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков иш чаранын катышуучулары жана коноктору менен бейрасмий жолугушууга да жетишти. Алардын катарында Кыргызстандан Бексултан Жакиев, Марбайжиев Казакстандан Мухтар Шаханов, Олжас Сулейманов Азербайжандан Мехман Гасанов, Германиядан Ирмтрауд Гучке жана экс-президент Роза Отунбаева, жазуучунун карындашы Роза Айтматова, уулу Элдар Айтматовдор бар. Өз кезегинде президент Сооронбай Жээнбеков аларга форумга катышууга келишкени үчүн ыраазычылыгын билдирди. Эл аралык иш-чара эртең Ысык-Көлдө уланат. Анда Айтматовдун чыгармачылыгы, экологиялык чөйрө жана коопсуздук, азыркы дүйнөдөгү маданий өзгөчөлүктөр тууралуу талкуулар өтөт. Жыйынтыгында Ысык-Көл форумунун декларациясы кабыл алынат. Сүйүн Айтагаева, Азат Муратбеков, Пирамида.